Жатасыз, анан 5 миллионду оборотко салып коюп, өзү Жогорку Кеңешке шайланып алган кишидей болуп жатасыз. Кайдагы 5 миллион, эй? Эй, чын элечи, кудайдан болуп, может, депутат болуп шайланып калсаңыз, эмне кылат элеңиз? Жогорку Кеңешкеби? Балким, чын эле депутат болуп калсам, мен эң биринчи иштичи тетиги Баткендин чек арасынан баштамакмын да. Азыр ушу Баткен чек арасына эки КамАЗ таш алып барып төктүрүп бермекмин. Ой, эмнеге таш? Эми баягы чек араны коргобойбу, Баткендин эли өзү эле баатыр го, таш менен эле дүкүлдөтүп. Мындай мылтык берсе, курал берсе болбойбу? Ой, мылтык берсең, аларың Афганистанга чейин болбойбу. Эми ошол элге мындай сүрү кылып, ошо чек аранын жанына, мисалы үчүн, бир танк алып барып коюп койсо болот беле? Танканы чек арагабы? Ой, болбойт. Танканы чек арага алып барып коюп салсаң, тетиги ат башы Нарындын кашкырларын эмне менен атабыз? Анысы бар.